Урматтуу кыргыз элим, биз ушу Панфилов районунун атынан, Күрпүлдөк айылынан ушундай «Ардактуу аталар» деген бир чыгармачылык топ кылып, азыр эми баягы маданият тармагы көп каралбай калганына байланыштуу өзүбүзчө эле чыгып, биздин райондун чыгаан кызыбыз Турусбекова Эльмира деген карындашыбыз ушинтип бизди демилге кылып, «Шайыр апалар, шайыр аталар» деп чыгарган. Мына 2 жылдан бери ушундай жакшы чыгармачылык топ менен жүрүп атабыз. Анан ушу Эльмирага да чоң рахмат, ишине ийгилик. Анан эми жалпы эле кыргыз элибизди, кыргызстандыктарды мына 31-августтагы эгемендүүлүк майрамы, эгемен болгонубуздун 30 жылдыгы менен баардык кыргызстандыктарды куттуктайбыз. Ден соолукта болуңуздар, аман болуңуздар, ишиңиздерде ийгилик болсун, элибизде тынччылык болсун, токчулук болсун, мамлекетибиз өнүгүп өссүн. Ошого биз чын жүрөгүбүздөн тилектешпиз. Айтканыңыздар келсин, аман болуңуздар, чыгармачылыгыңыздар.